Саламатсызбы урматтуулар. Биз бүгүн Кызыл Кыяда жүрүп, аябай кубанычыбыз койнубузга батып кайтат. Анткени Жұлдыз Академиянын окуучу бүтүрүүчүсү менен көрүшүп калдык. Спонтанно. Бул Махизат. Мен Тимур. Биз кайсы потокто окудук, өзүңүз айтып бериңиз. 21-жылы эң биринчи потокто окуганбыз. Анткени сиз биринчи жолу ошол 500 окуучунун арасынан 100 эле окуучуну тандап алып, ошолорго акысыз программированияны үйрөтөм дегениңизде биз 3 түрдүү неме болгон. Тапшырма болгон. Суроолор болгон, тесттер болгон. Ушуларды биз тапшырып, 3-чү түргө 100 эле окуучу өткөн, 500-нүн ичинен. Ошолордун ичинде мен дагы болгонмун. Абдан кубанганмын. Аны кантип табып алганым эсимде жок, ошондой конкурсту. Бирок ошол Instagram аркылуу көргөнүм окшойт, кимдир бирөөдөн. Анан ошондон өтүп 5-6 ай окуганбыз. 6 ай онлайн окуганбыз. Анан онлайн окууну бүткөндөн кийин мүмкүнчүлүгү барлар сиздин офисиңизге барып практика кылган, мүмкүнчүлүгү жоктор айылда калып, өздөрүнүн үйүндө калып, ошол кесипти улантып, каалагандар онлайндагы окуган, каалабагандар ошол билген нерсеси менен пайдаланып келген. Ошолордун ичинде бири менмин. Тилекке каршы мен ушул убакытта бул жакта окуум болгонуна байланыштуу Бишкекке бара алган эмесмин. Бирок ушул жерде калып, өзүм ошол убакытта интернеттерден көп үйрөнгөнмүн. Ушул программированиянын UX дизайн жагына кызыгып калып, окуп, ошол багыт боюнча иш дагы издегенмин. Силер даяр ошол иш издеген платформаларды, HHRU'нун бардыгын бергенсиңер, ошол жактан иш издегенмин. Биринчи иш тапканмын. Бул Россия Федерациясынын онлайн иши болгон. Анда ошол кандай бир сайт болгон, эсимде жок, бирок ошол сайтта иштеп, айыга 15 000 алганмын. 3 ай иштегенмин. Бул 2021-жылы. Андан кийин 2022-жылы дагы өзүбүздүн жергиликтүү кандайдыр бир компанияда болгон. Ошол компанияда иштеп 3 ай иштегенмин. Кыска мөөнөттүү мындай иштер болгон. 3 ай иштеп, айга 18 000, 20 000ден алганмын. 3 ай иштегенмин. Анан ушул убакта, ушул учурда менин компьютерим жок болгон, алганга дагы возможностубуз жок болгон. Биздин үй бүлөдө опшо болгон, бирок аны чоң агайыбыз алып кеткен, агабыз. Башка шаарда окуган, ошол жерге алып кеткен. Менде болбогон. Мага болсо ошол Оштон Абдулла деген агайыбыз өзүнүн эски компьютерин түзөп, ошол бир жерге таштаган, ошол жерден ала аласың деген. Мен ал агайдын өзүн ham көргөн эмесмин. До сих пор көргөн эмесмин. Сүрөттөрдө эле көрүп жүрөм. Кээ-биркиде эсиме түшүп калса жазып калат элем. Сизге чоң рахмат. Ушул сиздин жөнөкөй компьютериңиз аркылуу мен ушунчалык акча таптым, ушундай өзүмө иш таптым деп. Ошол менен иштегенмин. Андан кийин окууну бүтүп, өзүмдүн профессиям боюнча ишке кирдим. 1 жыл иштедим. Анан эне болуп үйдө отуруп калдым. Үйдө отурганда дагы ошол онлайн иш таап, анда дагы российский компанияда Озонда менеджер болуп иштедим. Ага дагы биз ошол силерде компьютер программированияда окуган бардык билимдерибиз керек болду да. Жөнөкөй адам анда иштей албайт. Силердин курстаканага окуган, жаңы маалыматтарга ээ болгон адам иштейт. Анда дагы 3 ай иштедим. Ушундай кылып, ушул окуган нерсем азыркыга чейин мага кол келип жатат. Жөнөкөй сабакта дагы кээ-биркилер билбейт, кантип компьютерди колдонгонду, кантип мисалы телевизор менен туташтырып, онлайн сабактарды койгонду билбейт, бирок мен аларды мындай жөнөкөй колдонуп, өзүмдүн жашоомдо колдонуп келем. Азыр агайыбыз бизге келгенде, семинар өткөндө мен билбей жүргөм. Сиз келишиңизди билбегем. Семинар өтүшүн билгем, бирок анан директорубуз группага сүрөт жөнөтүп калды. Бизде кызыктуу семинар барып жатат десе, караса агайыбыздын сүрөтү. Мен окуучуларымга отуруп тургула дедим дагы чуркап келдим. Агайыбызды мен канча жыл күтүп жүргөм, ушул агайыбыз артынан ушунчалык ийгиликке жетиштим, агайыбызга жакшы мындай ыраазычылык билдире алган жокмун деп. Анан чуркап келип, убактымды күтүп, ошол ыраазычылык билдирейин деп чуркап келдим. Сизге да ушул мага берилген немеден пайдаланып, абдан чоң ыраазычылык билдиргим келет. Анткени мисалы менин айылымда программированияны билген адам жок десе дагы болот да. Айрыкча кыздардан. Мисалы турмушка чыгып калганда, үйдө отуруп калганда, же өзүнүн ишини уланта албай калганда, үйдө отурганда бир нерсе менен алектениш керек экен. Үйдүн иши мындай зериктирет адамды.
А сиз болсо ушул нерсени үйрөтүп, ушул биздин кичине айлабыздан эч болбосо бирөөгө мага ушундай жаңы информацияларды үйрөтүп бир түрткү болдуңуз. Анан 23-жылы мен сиз айттыңыз го, эгер мага мындай жөнөкөй рахмат айткыңар келсе, өзүңөрдүн билимиңерди бирөөлөр менен улашкыла, бирөөлөргө үйлөткүлө дедиңиз. Анан 23-жылы мен 4-курс болгонумда агай ушундай деген, мен ушундай агайдын атынан өзүмө мындай кесип алдым, кантип рахмат дешим керек деп ойдоп жүрүп, анан бир ошол Кызыл Кыя шаарыбызда учебный центр ачылган. Ошол жакта 2 кыз 3 балага программированияны үйрөттүм. Ошол өтө кыска билим, бирок ошолорго менин билимим түрткү болуп, алар ошол азыр Бишкекте ошто программирование боюнча окушуп атат. Аларга бесплатно үйрөттүм, мындай акысыз, ушундай өзүмдөн дагы бир нерсе калтырайын деп. Аларга багыт бердим, силердин контактыңарды, баардык немелерди бердим. Бизге кандай үйрөткөн болсоңор ошолорду бердим. Өзүм бир нерсени туура айтпай деп, силер баардык сабактарды бизге жүктөп бергенсиңер го, онлайн болгон сабактарды баарын көрсөтсөм, алар дагы ошол шыктары ашып, азыр бирөөсү Америкада окууну пландап жатат, бирөөсү Ошто окуп атат, бирөөсү болсо эч жерде окуп атат, бирок ал дагы онлайн үйдө иштеп жатат. Бир эле менин артымдан сиз билбеген мына уже 3 окуучу, 4 окуучу окуп өзүнүн жолун таап кетти. Ошон үчүн алардын дагы ыраазычылыгын, өзүмдүн дагы ыраазычылыгымды сизге билдирип кетейин дедим, агай. Анан мен окуп жүргөн убакытта ушул ата энем дагы айткан, компьютериң жокко кандай окуйсуң, убактыңды бекер кетирип атасың, сен башка багытта окуп атасың, мисалы мен биология боюнча окуп атам, ошону элеп алып кетпейсиңби, кечинде уктабай жазып чыгам да, компьютериң жок болгон, биз дептерге жазганбыз го десем, ошондой деген. Анан апа токтоп туруң, мага баары бир жар адамы тиет, биздин агайыбыздын айтышы боюнча келечектин кесиби деп жатат деп бекерне айтпаган экенмин. Мына ким досторум дагы тоскоолдук кылышына карабай ушунчалык окудум, жетиштим, бирок абдан суктандым ошол сиздин немеге, ишканаңызга барып практика кылгандарга. Мен дагы абдан баргым келген, бирок ошол убакытта үй бүлөлүү болдум, бара албадым. Анан кызым төрөлдү. Ошон үчүн бирок ушунчалык болсо дагы бара албаган болсом дагы ушундай возможностьтар бар. Азыр дагы мектепте дагы иштеп атам, дагы онлайн дагы Кээркиде иштеп калам. Азыркыга чейин колдон келем, мына 21-жылдан бери. Дагы өзүбүздүн окуучуларда бир айда бир жолу мындай ачык темаларда, ачык сабактар болот. Ошондо дагы айтып келем, силердин сүрөтүңөрдү азыркыга чейин көрсөтүп келем. Кантип неме тандайлык, эжеке, сиз өзүңүздүн неме кеңешиңизди бериң десе, мен биринчи орунда силерди көрсөтөм. Телевизордон булардын контакттарын силердин көрсөтөм. Ушул агайыбыз ушул күнгө чейин мына бизден кийин канча проект ачтыңыз, ошол проекттерин айтып, ушундай болгон деп айтсам, жабырым окуучулар кызыгып, ушул багытта алып барайын деп кызыгып калышат. Ошого сиз ойлогонго 21-жылы 100 эле окуучуну үйрөтүм деп. 21-жылы менимче сиз уже жарым бир 1000дей окуучуну үйрөттүңүз десек дагы адашпайбыз. Анткени биз өзүбүздөн мүмкүн болушунча ошол жаңы билгендерибизди жаңы келечекке окуучуларга үйрөтүп, жеткирип, маалымат берип келип жатабыз, агай. Рахмат, энди суроо деле жок. Жыга эле отурам. Бирок бир суроону сурап көрөйүн. Азыр ата энеңиз эмне дейт, досторуңуз эмне дейт үйрөнүп алгандан кийин? Азыр ата энем абдан ыраазы. Ата энем дагы мугалим болуп иштейт. Ошол убакта биз ушундай мугалим болсок дагы кой деген экенбиз. Биз ушундай мугалим болсок дагы ушул иштин жолун билбеген экенбиз. Азыр бизге ham керек болуп атат. Ал жак ошол мен окуган кезде мугалимдер анча мынча компьютер колдонбойт элек. Көбүрөөк жазып, мындай материалдарды колдонот эле да. Азыркы болсо кезде электронный дневник, электронный журнал, баардыгы электронный болуп, жакшы үйрөнгөн экенсиң деп азар өздөрү башынан үйрөнүп атышат. Мага дагы келишет, Кээркиде түшүнбөгөм, аны кандай кылат, сен окугансың го деп сурап калышат. Кандай болот экен десем, ооба биз катайып келген экенбиз, үйрөнүш керек экен, мынасы эмне болот эле, көрсөтүп бер, мына сабакты кандай коет эле деп сурап калышат. Ошол убакта
жакшы биздин сөзүбүзгө кулак сабай жакшы алып кеткен экенсиң деп айтып калышат. Чоң рахмат сизге. Сизге дагы Көрүшүбүз, буюрса көп көрүшөбүз. буюрса да долбоор алсак, сиз маалыматтар алышыңыз, Бол Жагай, Эркебек, Тилек, Улан Үсейин баарыңарга чоң Чоң рахмат. рахмат. Биздин мындай бизди деле ошолдондачы эмне кыласың, ошол жака барып эмнени үйрөтөсүң, акта иштеп көрмөй, акта компьютер жок, интернет жок деп бизге деле айтчу да. Ооба. Биз айттык, биздин убактыбыз силердин ишиңер эмне деп. Анан ошентип сизди көргөндө ошол 5 жыл мурун жасалган долбоордун эмгегин көрүп аябай баалуу. Ооба, мен дагы немеден кезектен пайдаланып Эркебек агайыбызга, Тимур агайыбызга, Ларина эжебиз бизге интервью берген, өзүмдүн мисалында мен азыр мисалы мен Америкада иштеп жүрөм деп, анан Турат агайыбыз бизге көп жардам берген. Ошол агайларга чын жүрөктөн ыраазычылыгымды билдирем. Силердин берген ушунчалык короткон убактыңар бекерге кеткен жок. Биз дагы улап жатабыз. Ушунчалык берген билимиңерге чоң рахмат. Сизге дагы рахмат. Сагыңыздан калмагай. Майра